Көзүндө малабүй жоголгон, жүзүндө ак сүйүү бар. 7000ге алынып тур ушул кой. Ушул койлор алынып тур 6,5 миңден, 7000ден. 7,5 миңге чейин экен козулуу койлор. Токтулар. Бул экөө 6,5 миңден экен. Бул кичинекей токту 4,5 экен. 4,5 миң. Мына 3000ден улактар. Төртөө. 7,5 миңден козулуу койлор экен, эки тиш. Төрт тиш кой. 8,5 миңден. Козулуусу менен. Төрт тиш кой. Мына койлорду 6700дөн баласы ачат. 7000ден койлор экен. Жалаң 7000. О куйругу азыраак болуп атпайбы? 8000 кеми бар экен ушул. Токту 4200 экен. Жүндүү токтулар экен. Мына козулуу койлор 7,5 миңден баласы дейт. Мына кочкор төрт тиш кочкор экен. 10 000 кеми бар экен. Куйруктары чыккан жаш кочкор экен. Мына 10 000ден пычмалдар экен, үчөө тең. Базарда бүгүн койлор көп түшүптүр. Аз. 2000ден улактар экен. Кеми барбы? Кичине булактар, а? Кеми барбы, кеми? А кемин сурай бер. 5000ден деп атты ушу эчкини. Кеми бар экен. Мына кой 12 000 кеми бар экен. Эки тиш кой экен. 35 000дик кочкор. Качтырасыз баке? Чоң кочкор экен өтө. 105 000 дейсизби? 105 000 экен. 35 000 экен. Куйруктары чыккан. Өтө чоң кочкор экен мына. Торпок менен башы тең экен. Мына. Канча тиш ака? Сегиз тиш экен. Эки тишти адашып алыпмын. Мына булактарды 4000ге сураса бербептир. Торпогу менен уй. 53 000 деп атыптыр. Торпогу бешинчиси экен. Мына 50 кеми бар экен. Ооз. Мына уй торпогу менен, экинчи торпогу менен 50 000 кеми бар экен. Кайердин уyu? Халван көлүнүн уyu экен. Мына экинчиси экен торпогу. 45 000 кеми бар экен. Бул 50 000 кеми бар экен. Мына порода кунаа экен. Өгүзгө окшош кетти. 40 000 экен. Мына жин. Мына 3 жашар бука. 65 000 экен. Кеми бар. Канча болуптур мына? 65. Мына 2 жашар бука кара. 40 000 кеми бар экен. Мына порода кунажын 33 000 кеми бар. Ооба. Чыгарып бересиң. Мына да кунажын экен. 33 000 кеми бар экен. Мына российский кунажын 36 000 экен. Эки тиш. Мени тартпа. Эс? Реклама кылып мен. Реклама кылам да ака ютубка. Жок, мени тартпа. А, сиз тартпа. Мына ургачы торпоктор 2 45 000 деп атыптыр. Алашкандар көп болуптур, бул торпокту арзан сурап атышыптыр. Мына ургач семиз торпок экен. 36 000 кеми бар экен. 26 000 кеми бар. Мына 40 000ге торпок экен. Эркек. Кеми бар. Жаш экен. 28 000 деп атыптыр. Эркек торпок. Эмне кылып атасың? Мына эркек торпок. 26 000ге сураса бербептир өзүңүз 28 000 деп атасыз ака. 28 000 кичине түшүп берет экен. 100 000дик ат эки асы. Улагы үйүрү барбы ака? Кайердин аты? Ташкоронун аты экен. 75 000ге көк ат. Улагы үйүрү бардыгы бар, гарантия экен. Будалыктын аты. Мына. Сорулары. Сонун ат экен. 0551 80 90 87 номерине чалып ушул атты алсаңыздар болот. Сүйлөшүп. Будалыктын аты, улагы, үйүрү бардыгы гарантия. Көк ат 200 000 деп ат. 200 000дик ат экен. Эки асы ат, улагы, үйүрү бардыгы бар деп айтып атат ээси. Кайердин аты ака? Чаткалдан келиптир бул ат. Жалал Абад область Чаткалдан келиптир. Мына соорулары бардыгы. Өзүнө бир сурап кой. Жоон ат экен. 150 000дик ат экен. Төрт асы ат. Кайердин аты экен ака? Будалыктын аты экен. Закы маслак кылып. Таза багылган ат экен. Чоң ат экен. 150 000 кеми бар экен. Ушул ат 72 000ге алыныптыр. Кайердин аты эле? Корулунун аты экен. 70 000ге төрт тууган бээ экен. Кеми бар. Мына көк бээ кулуну менен 70 000 кеми бар экен. Кулуну үчүнчүсү. Мына жаңы ачма бээ биринчи кулуну менен 75 000 деп атыптыр. Курсагы тойгондо эле кыйкырат экен бул жеткилер. Жем бербей, бербей мине албайт. Жайып жем берип минет. Анан кийин өзү кыйкыра баштаса мине албай жүрөт анан кийин. 85 000дик бээ. Үчүнчүсүн эми туйт экен. Боз бээ. Канчанчысы мына кул? Бешинчиси экен. Мына бээ кулуну менен 90 000 экен. 60 000 кеми бар экен ушу бээнин. 55ке сураса бербептир. Үстү тууган бээ. Корулдун бээси. 120 менен бар, модага барбаган, бала тамак чекин дегенде. Мына чоң бээ 70 000 деп атыптыр. Үстү топтур. 60 000дик бээ экен, төрттү тууптур. 20 000дик экен ушу эркек тай. Сен тез кабарга жөнөтүп аткан жоксуңбу? Мына ургач тайлар ар бири 35 000ден деп атыптыр. 33төн сураса бербей атат. Мына камбарка тай сатат. Балашып атат. Мына эркек тайлар 20 000 кеми бар экен мына үчөө. Мына ургачы тай экен, бул 28 000 кеми бар экен. Бул да ургачы тай 50 000 экен. Мына эркек эшек 11 000 экен. 65 000ге алынып тур ушу бээ. Үстү тууптур. Мына 40 000дик эркек тай экен. Мына эгерлар 2,5 миңден 5000ге чейин. Ноктолор 300дөн, басмай 200. Камчылар 200дөн 100 сомго чейин экен. Пайпак 400 сом.